Достор, мыкты ишкер, эл аралык коуч, инвестор Максат Мухтаровдун экинчи марафону старт алганы турат. Андыктан кеңири өзүңүз айтып берсеңиз. Айгерим айым, сиздин подписчиктериңизге аябай жагат деп ойлойм, анткени бул жылдын марафону өзгөчө, экинчи мега марафон. Марафондо жөнөкөй нерселер менен эле адамдын жашоосун өзгөргөнгө өтө күчтүү тренинг өтүлөт. Бул акча боюнча, адам өзүн өнүктүрүү боюнча, ошол эле убакта жашоосунда өзүн табыш боюнча. Бул марафондо, мисалы, катталгандарга дагы белектер ойнотулат экен. Ошол белектер жөнүндө кеңири айтып берсеңиз. Белектер: Өзбекстанга жолдомо, Турцияга жолдомо, акчалай белек. Бирок эң маанилүүсү, ушул сиздерге стимул катары бир автоунаа ойнотулат, Hyundai Sonata. Эң сонун экен. Андыктан, достор, сөзсүз түрдө Максат Мухтаровдун марафонуна жазылыңыздар, баарыңыздарга сунуштайм. Ссылка аркылуу өтсөңүздөр, менеджерлер сиздерге баардыгын түшүндүрүп берет.